Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы түнкү саат 22:00 карата шайлоонун болжолдуу жыйынтыгы тууралуу маалымат берди. БШКнын билдиришинче, жогорку кеңешке өтүү үчүн партияга берилген республикалык добуштар 7%, ал эми аймактык добуш 0,7%, кем болбошу керек. Бүгүнкү күндө шайлоого катышууга укугу бар жарандардын өз добушун 1,5 миллион адам берди. Пайыздык тосмодон СДПК, Республика Атажурт, Кыргызстан, Өнүгүү Прогресс, Бирбол жана Атамекен партиялар өттү. Башкача айтканда, бул партиялар мандат алууга укугу бар, деди Туйгуналы Абдраимов. БШК төрагасы бул маалыматтар 6 партия тең парламентке өтөт деп кесе айтууну билдирбейт. Байланыш жок болуп жаткан 52 шайлоо тилкеси менен байланыш начар болгон 22 участоктун добуш берүү жыйынтыгын чыгаруу керек. Бул маалыматтар бүгүн белгилүү болот, деди Абдраимов.